Операция столундагы бейтаптын веналары кеңейип, варикоз пайда болгон. Бул сыяктуу хирургиялык кийлигишүү 1,5 саатка созулат. Операцияны болсо өлкөнүн башкы кан тамыр хирургу Мамбет Намазбеков жасап жатат. Адамдын негизги организмде 4 ар түрдө кан тамыр болот. Эң биринчи кан тамыр бул артериалдык кан тамыр деп коет. Ал бүт организмге чаштын түйүнө чейин, тырмактын агына чейин мындайча айтканда да толугу менен кан жеткирип турат, тамактандырып турат. Ал эми вена деген кан тамыр мына колдорду аран көгөрүп турат пайбы. Бул кан тамыр болсо кичине бүт организмден чыккан бүт зыяндуу заттардын баарын бүтүн адегенде бөйрөккө алып келет, бөйрөктөн боорго алып келип тазалатат, андан кийин өпкө алып келип туруп кислород менен алмашып туруп анан кайра тиги организмге кайра кетет да. Ошондой болуп турат, деп алат. Үчүнчү кан тамыр бул лимфа деп коет, лимфатический кан тамыр деп коет. Лимфатический кан тамыр болсо бул ар кандай бирок анын өңү кызыл демес, көк демес, так анын өңү ак, сүткө окшош. Сүткө окшош болот да. Бул лимфатический кан тамыр деген бул негизи организмге ар кандай оорулар кирсе ошого каршы тура турган кан тамырдын бири. Жалпы эң кызыгы ошо бүт организмдеги жалпы кан тамырдын баарын чогултса, майдасы менен кичинеси менен чоңусу менен баарын чогултуп эгерде тизе турган болсок анда бул жер шарын эки жолу айланганга туура келет. Узундугун көрдүңүзбү, канчалык узун? Мунун баары бүтүн бул организмдин баарын бүтүн ошо кан тамыр артериясы дагы, венасы дагы, лимфасы дагы баары чогулуп туруп, организмдин бул адамдын жашоосуна шарт түзүп турган, организмдин шарт түзүп турган ошо кан тамыр болот. Мамбет Намазбеков Иса Ахунбаевдин окуучусу. Ахунбаев аны жана 4 жаш дарыгерди Москвага жүрөк кан тамыр, кан тамыр хирургиясы багыттары боюнча билим жана тажрыйба алуу үчүн жөнөткөн. 60-жылдарда башы дээр эсек жок болчу. Болгону кан тамыр кесилип калганда ошону байлаган гана туура келген. Анан кээ бир жанакы буттардын кан тамыры кеңейип кеткенде варикоз деп коет. Ошолорду гана жалпы хирургтар жөнөкөй хирургтар операциялык жол менен гана алчу. Кан тамырды мындай жасалма жол менен алмаштыруу деген Кыргызстанда эч убакта болгон эмес. Иса Канаевич Ахунбаев биздин улуу окумуштуубуз, академикибиз, биздин атабыз, можно так сказать, ошондо айтсак болот. Өзүнүн көрөгөштүгү менен беш жаш врачтарды, аспиранттарды институт кан тамыр хирургия институту деген бар Москвадагы союз баарында эң башкы институт болчу да, Бакулев атындагы жүрөк кан тамыр хирургиясына 5 адамды как раз ошо жака окууга жиберген, аспирантурага жиберген. Кан тамыр хирургиясы бөлүмү Намазбеков тарабынан 1970-жылы ар кандай оорулар менен ооругандарды кабыл алуу үчүн негизделген. Алгач Иса Ахунбаев 2 палата берген, кийинчерээк имарат кеңейип, бүгүнкү күндө республика боюнча кан тамыр хирургиясы борборлор ачылган. Келип ошо 70-жылы эң биринчи кан тамыр хирургиясын өнүктүрө баштадым. Өнүктүргөндө ал убактарда эмне? Аппаратура деген жок. Аппаратураларды даярданганга атайын Минздравка кайрылып, ошо менен аппаратураларды ала баштадык. Палата деген жок, өзүнчө отделение деген жок. Иса Канаевич Раматлык как раз биринчи этаждан адегенде 2 палата берди. Биринчи этаждан. Так. Анан кийин мен ооруларды жаткырып, кан тамырды сүрөткө тарта баштадым. Ал сүрөттө деген ангиография деп коет да. Сүрөттө азыркыдай заманбап аппарат жок. Азыркыда укмуштай заманбап аппарат бар го, ал убактарда жөнөкөй эле рентген кабинетте атайын чоң инелер менен ошо кан тамырды сайып туруп, анан кийин ошону менен сүрөткө тартчубуз да. Ангиография деп коет. Кадимкиде кан тамыр бүтөлүп калдыбы, кайсы жеринде тромб турат, кайсы жеринде болсо иштебей калды, же болбосо кеңейип кеттиби, жанакы аневризма деп коет. Ошонун баарын бүтүн ошо биринчи жолу как раз мен биринчи баштап, анан кийин жөнөкөй рентген аппаратта. Биз оорулар канча облучение алат, биз ошол андан көбүрөөк облучение алып атыптыр да. Себеби бир адам бир эки шыр алса, экинчи күнү мен мисалы үчүн 4-5 адамга жасап аттым да. Ошо менен канча өзүбүздүн организмге зыян келтире тургандай рентген менен облучение болот да негизичи. Бирок
Bir жакшы жери İsa Kanayış baykı oralarda görünge uğraştardı çoğultu oğlu apkıt çasacı. Apkıt çasağında sanakı men iki palata ölperde otpayım. Başa kan tamırları jatkır baştavadım. Jatkırıp operasyonu baştavadım. Janakın tip nemeni angiografiyanı sürötke tartkandardı. Sonu görgözçümünde. Мамбет Намазбеков кан тамырларды дарылоонун 50'den ашык жаңы ыкмаларын киргизген. Бөлүмдө 18 дарыгер иштейт. Алардын арасында эмгек сиңирген дарыгерлер жана илимдин докторлору бар. Мен ордунда баса тургандар бар. Мисалы үчүн мен жанакы мына Талайда мисалы айтам. Нурбек деген балабыз бар. Деге ким деген балабыз бар? Алмаз деген балабыз бар. Так жакында кандидат боло тургандардан. Ошолордун баарын жакшынакы окуучуларым. Мындай нескес специалисттер дегендерден жок. Жана жаш балдар эле болбосо жаңдан үйрөнүп аткан. Калган баары бүтүн коллектив ушунчалык жакшы, ынтымактуу, бири-бирин эмне турат, байкы орлорго абдан жакшы мамиле кылат. Мен дагы айтам, ай, силер деген бүт немеңердин баарын таштагыла. Бир эмес, үч жолу киргиле. Үчүбүз даже 5 жолу киргиле. Эртең менен келип сурагыла ал акыбын. Кетип атканда сурагыла, түштө сурагыла. Анан кийин Бөрекке медсестраларга, санитаркаларга жакшы мамиле кылгыла деп турам. Эмне дегенде хирургтардын 90% жумушун медсестралар аткарат. Азыр сени ким жасайт? Медсестралар. Тазалыкты ким неме кылат? Жанакы санитаркалар. Ошолорго ыраазы болушубуз керек, туурабы? Вот. Себеп деген бирибизди сыйлап, момунда отуруп, мамиле кылып, неметпесе, кантпесе өнүкпөйбүз. Ошон үчүн мен мисалы үчүн өз-өзүмдүн коллективине абдан ыраазымын. Себеп деген алар ушунчалык мени канча поддержка кылып турат, моральный поддержка кылып турат. Негизи моральный поддержка керек да. Вот. Материальный эмес, именно моральный поддержка керек. Мен да ошондой аларга да моральный поддержка кылып билбегендерди үйрөтүп берип атам. Так, көргөзүп берип атам, окутуп берип атам дегендей ошондой негизичи. Азыр деле ошо онлайн болуп атат конференция. Ал ошол Мамбет Акназович менен иштегенибизге биз сыймыктанабыз. Биз өзүбүздү абдан мындай кичине эле баягы эме болуп барса ал кишиден барып советин алып кандай кылсак, кандай кылсак деп себептегенде азыркы оорулардагы мындай баягы интернеттен жак бияктан көп жерлерден оккан болот, информированный болот, анан биз обход кылат. Жумбастан бир жолу эң жанагындай тяжелый оорларды Макроновичке көрсөтөбүз. А так күнүгө эртең менен биздин ошо конференцияны Макронович өзү өткөрөт. Анан бул жерде мындай кылыш керек, тиякта тигиндей кылыш керек деп турат. Ошого жараша анан биз баарыбыз мындайча айтканда эртең менен 1.5 саат заряд алабыз ал кишиден. Анан заряд менен анан кечке чейин иштейбиз. Эртеси күнү кайра эртең менен докладыбызды беребиз. Анан бул жер туура болуптур, бул жерде мындай сеңер болмок экен деп баарын баягы көзөмөлдөп турат да. Жакшы, Кудай буюрса дагы ошо Макроновичке ден соолук каалайбыз. Баарыбыз коллективдин баары жакшы көрөт. Иш илгерилеп Макронович бул киши мына Манас орденинин кавалери, академик, башка чет өлкөлөрдүн дагы медаль ордендери бар. Мындайча айтканда Кыргызстандагы азыркы күндө номер 1 сосудистый хирург. Биздин мындайча айтканда атабыз да. Баардык жагынан и по жизни, и по хирургии дегендей мындайча айтканда ошол киши, ошол татыктуу киши. Ошол өзөк болгон үчүн ошол бул киши биринчиден болгондо Акунбаев Иса Канаевичтин окуучусу болуп эсептелет. Биринчи ал кишинин убагында биз иштеген эмеспиз, биз окуп жүрчүбүз. Анан ошол киши биринчи болуп ошол кишинин инициативасы менен Иса Канаевич менен бул киши Москвадан барып окуп келип ошол отделениянын ичи биринчи бөлүм башчысы болгон ушул киши болгон ушул жерде кан тамыр бөлүмүнүн бөлүм башчысы болуп ошондон бери бул жерде бул киши ал убакта 1, 2, 3 гана хирург менен иштесе азыр болсо хирургдун саны 10'dan ашып кетти. Эмне деп айтайын, бул кишинин мүнөзү болсо өтө жумшак. Кишиге катуу айтып көргөн эмес. Баардыгын акырын сөз менен жеткирет. Ушул кишинин эмгеги бааланып, Макен Намазбекович болсо ушул жерден өстү, өндү. Ушул жерде мен деген балдарды тарбиялап, азыркы биздин балдардын алды эмгек сиңирген
врачтар болуп жүрүшөт ушул жерде. Баары болсо ошол медицинанын саламаттык сактоонун ардактуу кызматкерлери. Ушул жылы эмгек сиңирген дарыгер Мамбет Намазбеков 3-чү даражадагы Манас ордени менен сыйланган. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров өлкөнүн башкы ангиохирургунун Кыргызстандагы медицинанын өнүгүшүнө кошкон зор салымында белгилеп өткөн. 78-жылы махан мамлекеттик сыйлыктын лауреаты деген намга берди да. Ошонун алдында ал кездерде мамлекеттик сыйлыкты алыш үчүн Усубалиевдин биринчи секретардын гана көзөмөлү менен алчу. Как раз ошону алардын алдында ал киши чакырып калды. Чакырып калып анан кийин бардым. Барып неме десем премияны кабыл алып, тез дагы менден анча миселе чоңураак жашты. Ошондой неме орто белгиш экен тең. Так. Анан киргенде эле айтты, мен сиздин эмгегиңизди билем. Мына ки чыгарган китебиңиз турат. Ошонун баарын окудум. Деп анан кийин мен сизди колдойм. Мамбет Намазбеков бүгүнкү күндө 7 баланын 14 небере жана чөбөрөлөрүнүн бактылуу атасы. Татаал операцияларды жасоодон сырткары студенттерге сабак өтүп, келечектеги мыкты адистерди даярдоого салым кошууда. Автандил Бактыбеков, Чумой Исманалиев, СТВ.